Биздин мыкты уул кыздарыбыз бар, мына жаштар келип атат. Баардыгыбыз ынтымакта болуп, бирге болуп, ошо койгон максатка чогуу умтулсак, булардын баардыгы тең ишке аша турган маселе. Эң негизгиси, мына сиздердей дили таза, ояк, эмгекчил, мына келечекке абдан үмүт кылган элибиз бар сиздердей. Элибиз аман болсо, жерибизде тынчтык болсо, буюрса, бул маселенин баардыгы тең, баары тең, буюрса, чечилет. Анан эми Кыргызстандын ар бир облусу, аймагы, айылы мына менин көңүлүмдө. Бирок Баткен, баткендиктер өзгөчө менин жүрөгүмдүн түбүндө, урматтуу агайын туугандар. Географиялык жактан борбордон алыс, шарты оор, анан абдан көп социалдык, экономикалык суроолор бар, маселелер бар. Анын баардыгын тең чечебиз. Канча кыйынчылык болсо дагы, канча оор болсо дагы, абдан сабырлуулук мамиле кылат. Баардыгын туура түшүнүп, туура баамдап, мына сабырлуулук менен мына мамиле кылып атасыңар. Буюрса, силердин маселеңердин баары тең көзөмөлдө болот и бир четтен чече баштайбыз и өзгөчө көңүл бурабыз.